Барыңыздарга салам. Кечээ жаңылыкта мугалим менен дарыгерлерге эмнеге үй курулбайт деди келе үнүбүз бийликке жетти окшойт. Албетте тамаша, бирок чындыгы да бар. Ошто мугалим менен дарыгерлер үчүн турак жай курула турган болуптур. Кара Суу районунун Каттаталдык айыл өкмөтүнүн аймагында мугалим дарыгерлер үчүн көп кабаттуу үйлөрдүн шаарчасы курулат. Заманбап талаптарга ылайык күндөн энергия алуучу батареялары менен 6 кабаттуу үйлөр курулуп, жергиликтүүлөр үчүн ыңгайлуу баада узак мөөнөткө бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү болот. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы кабарлады. Облус жетекчиси Жарасул Абдраимов аталган айылга барып, турак жай маселесин көп кабаттуу үйлөрдү куруу менен гана чечүүгө болоорун билдирген. Жергиликтүү тургундар үчүн үй салуу максатында ушул эле Каттаталдык айыл өкмөтүнөн 44 гектар жерди трансформациялоо иштери жыйынтыкталып калганын да Дубан башчысы өз сөзүндө кошумчалады. Казынабыз байыса, буюрса мындай үйлөр ар бир Дубанда курулар. Себеби өткөн айда салыктан түшкөн каражат чеке жылытаарлык болуптур. Мамлекеттик салык кызматы ушул жылдын январь айында 1 миллиард 46 миллион сом салык жыйналганын айтты. Тагыраак айтканда, салыкчылар жыл башында 6 миллиард 556 миллион сом салык чогултушкан. 2021 жылга карата республикалык бюджеттин тартыштыгы 8 миллиард 463 миллион сом болоору болжолдуу аныкталган. Эскерте кетсек, мамлекет казынасына каражат көбүн эсе мамлекеттик салык кызматы менен бажы кызматынан түшөт. Коррупция менен күрөш, кармалган бийлик өкүлдөрү. Кубанычбек Жумалиев абакта калды. 4 февралда Бишкектин 1-май райондук соту жогорку кеңешинин депутаты Кубанычбек Жумалиевдин бөгөт чарасын аныктап, 4 апрелге чейин камакта калтырды. Депутатка жазык кодексинин 319-беренеси коррупция менен кылмыш иши козголгон. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет билдирген. УКМКнын маалыматына караганда, эл аралык медициналык университеттин ишмердүүлүгүнө лицензия берүүдө Жумалиев менен билим берүү жана илим министрлигинин жетекчилиги катышкан туруктуу коррупциялык схема аныкталды деп шектелет. Мындан тышкары, маалыматта Жумалиевке байланыштуу адамдар кылмыштуу жол менен табылган кирешелерди легалдаштырганы, салык төлөөдөн баш тартып, мыйзамсыз байганы боюнча фактылар аныкталганы айтылат. Атайын кызмат 78ге жакын кыймылсыз мүлк объектилери табылганын кошумчалады. Мурда Жумалиев менчиктештирип, кийин аны туугандарына жана байланышы бар адамдарга өткөрүп кеткен. Таатан, Гоин соода борборлору, билим берүү жана медициналык мекемелер, мейманканалар, кендер, темир жана болот заводу, телекомпания аныкталды деп жазылган маалыматта. Бийлик тууган туушкан жакындарын кызматка жолотпосо эле көп маселе чечилер. АКШнын президенти Джо Байден да бул боюнча элине убадасын берип кайрылды. АКШнын президенти Джо Байден People басылмасына маек берип, башка мамлекет башчыларына салыштырмалуу анын үй бүлөсүнөн эч ким бийликке аралашпай турганын айтты. Бул тууралуу РИА Новостида жазып чыккан. Обама-Байден администрациясынын убагындагыда иштейбиз. Биздин үй бүлөдөн же туугандарымдын арасынан бир дагы адам мамлекеттик иштерге жана тышкы саясатка аралашпайт. Бул тармакта эч ким иштебейт деген ал. Ал эми кызматка келери менен бир тууганын кызматтан четтеткен өкмөт башчыларыбыз да башка мамлекеттерге иш сапары башталды. Ошондой сапарлардын биринде жакында Кыргыз-Беларусь бизнес форуму Бишкекте өтө турганы болду. Алматы шаарында өткөн Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына өкмөт башчы Улукбек Марипов, Беларусь премьер-министри Роман Головченко менен жолугушуп, өкмөт башчылар ар кайсы тармактардагы Кыргыз-Беларусь кызматташтыгынын учурдагы абалын талкуулашты. Эки өлкөнүн экономикалык мүмкүнчүлүгүн түзүүгө кызыктар экендигин билдирип, жакынкы аралыкта соода-экономикалык, илимий-техникалык жана маданий кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык Кыргыз-Беларусь биргелешкен комиссиянын бизнес форумун Бишкектен өткөрөөрүн макулдашты. Бүгүнкү жаңылыктар ушулар. Биз менен болуп, биздин интернет баракчаларыбызга катталып, пикир калтырганды унутпаңыздар.